жерден башталат. Театр, дааратканадан башталат деген жакшы сөз бар го. Кыргызстан мына ушулардан башталат биринчи. Ушу жерде бала кантип жашайт да кантип окуйт. Тиги окуп аткан классыңардын кебетеси жанагы болсо, курткасын чечпейт, топ менен отурат. Бунун жаткан жеринин кебетеси ушана балдар көрүп, ана келбейт да качат анан кийин балдар. Отту жагышаңдар. А бирок 35 тонна көмүрдү кышкыга пайдаланып атпайсыздарбы? Электрический бар. Бай экономдуңдар, биз көмүр жүргүзүп Ушу жерге команда келген Büyük kelген электричество көмүргө өтүрүп. Ушу жерге кантип башкасын жасай алып атса, булар кантип өтөт? Ал командадан келген эмеспи? Көргөндө. Мына жерге электр энергиясы кетип атат азыр. Жок, өчүрөбүз. Биз бүт өчүрүп атабыз. Бүт. Электр энергиясы менен жылган керек болсо өндүрүш ишканаларын чектөө киргизип өчүртүп атат. Абал оор быйыл. Ушундан бир ынтымак менен биргелешип чыгалы, экономдойлу деп атабыз. Силердин кылганы бар. Экеле саат берели. Ошон үчүн анан балдар ойбойт. Ошон үчүн балдарыңар келбейт, ошон үчүн сабактан качат. Бияңар муздак болсо, тияңар муздак болсо. Окуучуларыбыз кантип турат? Мына жылуу. Сонун болсо болот, уктаса болот, башка кылса болот. Бухгалтерияңарда жылуу, сонун, отопление коюп бересиңер, эме келсе сайып бересиңер, министерствода комиссия келсе. А балдарга? Эмне үчүн балдарга жылуулук болбойт? Эмнеге балдарга кылып берсеңер болбойт ошондой? Жок, биз быйыл лимитти аяктагана ушундай болот. Айыл өкмөт замаким. Чечим 1 ай. 1 ай. Жетекчилердин бүт бардыгын карагыла, директордун, зам директордун бүт бардыгы. Макул. Карагыла эмелерин. Мындай нерсе болбойт, мындай мамилени эч жакка. Эгер башка кадр болсо, биз